Өзгөчө стиль, жылуулук жана тынчтык да орун алган, полный водяной пол, 130 квадрат метр болгон, полтора кызыл кирпич менен салынган 5 сотук жер. Короңуздар Кремль брусчатка менен брусчатталган. Жаныңыздарда бала бакча, мектеп жайгашкан, достор. Баасы 115 миң деп атат, срочно дагы сүйлөшүү жолдору болот. Мына, достор, сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, көчөлөрү абдан кенен. Автоунаалар өтүп аткан жактан оң тарапты көздөй бурулсак эле, ошол жерде мектеп жайгашкан. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, рваный пескоблок менен бийик болуп ушундай тосулган коро, евро дарбаза. Анда эмесе азыр ичин да көрсөтөлү. Достор, корого киргенден кийин Кремль брусчаткасы, акыркы заман талабына ылайык. Андан сырткары сол тарапта кенен 3-4 автоунаа токтотууга кенен место бар сол тарапта. Оң тарапта болсо кызыл кирпичтен салынган, сапаттуу полтора кирпичтен жана ошондой эле утепление берилип, сырты ушундай кооздукка бөлөнгөн. Достор, үйдө баардык шарттары менен 130 квадрат метр, 9,5га 14 болгон. Арт тарабын өтөбүз. Арт тарабын өтө турган болсок, ушундай бассейнге, жашылдандырууга абдан жакшынакай место бар. Үй ичинде да, сыртта да суудан проблема жок. Сол тарапта ушундай жакшынакай кылып бул жерде бир бөлмө, склад бар бул жерде. Анда достор, кире бериш ушундай кафелденген, полный водяной теплый пол, өзгөчө эшиктер менен сапаттуу. Анда эмесе киргенден кийин, мына, достор, бул жерде холл, абдан кенен болгон зал деп айтсак дагы болот. Сол тарапка өтөбүз азыр. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде үйдүн ичинде баардык шарттар бар. Ушундай душ, туалет, автомат, машинка, ысык суу, муздак суу. Оң тарапка кайрыла турган болсок, ушундай аккуратный, мощный болгон бул жерде, достор, кухня жайгашкан, терезелер пластиковый. Мына, достор, оң тарапка кире турган болсок, мына, обойлор дагы өтө мощный экен. Ата энелер үчүн спальный ушундай сонун болгон. Оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде сонун болгон, мына, детский, достор, өзгөчө стилде. 0706 14 85 41 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Базар жок, Элдар Доллар каналдарына катталып, ушундай баардык шарттар менен үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар, достор. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.